арчадан жасалып, ал эми муногул таяк болсо. Кыргыз элинин алмыстактан бери сакталып келген каада салттары, үрп адаттары. Айрымдары азыркы учурга дейре сакталып келсе, кээ бири унутта калууда. Ата бабалардын кечирген тарыхын келечек муунга өткөрүп берүү учурталабы дешет коомдук ишмерлер. Кыргыздын сыры ушул эле салттарда жазылганда. Мисалы, эң эле жөнөкөйүнөн айтайын. Мынабу жөн эле жерди шыпырганда менин тайнем үйрөтчү эле. Бир жолу үч жолу шыпыр бир жерди деп. Бир жолу атаңдын жолун тазала, экинчи жолу энеңдин жолун тазала, үчүнчү жолу өзүңдүн жолуңду тазала деп. Бул сыр ушул үй тазалануунун маданияты. Ошондой нерселер кыргыздын ар бир салтында жатат. Азыр мезгилдин дагы бир талабын ишке ашыруу максаты турат. Бул жогорку моралдык ченемдерди, салттуу үй бүлөлүк жана коомдук баалуулуктарды, сергек жашоону өздөштүрүү. Эл арасында маданияттын дөөлөтүн, кайталангыстыгын жана бирдиктүүлүгүн чагылдырган жалпы адамзаттык баалуулуктарды жайылтуу. Эң биринчи маселе бул кыргыз катары өзүн жан дүйнөсүн түшүнүүдө. Кыргыз катары жашап, кыргыз катары иштеп, кыргыз катары жаратман болуп, кыргыз деген элдин изин бул жашоодо, бул дүйнө ааламында калтырууда. Мына ошондо Манас атабыз өзү көргөзүп кеткендей, жаңы кыргыз дүйнөсүн курап ошол кыргыз дүйнөсү менен келечекте келечек үчүн кам көрүүдө. Өлкө башчынын инсандын руханий деп ахлактык өнүгүүсү жана дене тарбиясы жөнүндө жарлыкка кол койгону жөн жерден эмес. Анда президент коомчулуктун маданият, илим жана билим берүү ишмерлеринин бардык кызыктар тараптардын кеңири катышуусунда 1-июнга чейин инсандын руханий деп ахлактык өнүгүүсү жана дене тарбиясы жөнүндө концепциясын иштеп чыгуу сунушун берген. Мына байкасаңыздар тегереги столго илимдин докторлору, академиктери, эл жазуучулары, Кыргызстанга мындай умоктуу ополтоодо эмгек сиңирген илимий чыгармачыл интеллектуал адамдар келип өзүнүн ойлорун айтып атат. Анан албетте бул айтылган ойлордун баары жерде калбайт деп ойлойм. Алардын баардыгы жазуу түрүндө атайын папкага салып, иреттеп, ошол келечектеги мамлекеттик деңгээлде кабыл алына турган концепцияга ушул ойлор кирип калат деген ойдобуз. Биз азыр ошол алгачкы аракеттерди жасап атабыз. Президенттин жарлыгында жүрүш турушта руханий адеп ахлак материалдык кызыкчылыкка караганда артыкчылык болушу керек деп белгиленет. Бул деген мамлекеттик кызматка таза жарандардын келишин дагы шарттайт дешет коомдук ишмерлер. Уурулук, коррупция, калп айтуу, жалган саясат жүргүзүү канына сиңип, менталитетине айланып калган адамдарды кайра оңдоп чыгыш кыйын да. Биз эми баары бир жаштарга таянышыбыз керек. Себеби жаштарды ушул жакшылап тарбиялап, андай эмес мындай болот деп балдардын, кичинекей балдардын идеалдарын оңдош керек. Айта кетсек, инсандын руханий адеп ахлактык өнүгүүсү жана дене тарбиясы жөнүндө жарлыкта жергиликтүү бийликке руханий адеп ахлактык өнүктүрүү, элит тургундарын сергек жашоого чакыруу жаатында иш-чараларды уюштуруу сунушталды. Салбат Эркетаева жана Деля Бубакирулу, ЛТР, Бишкек.